18. bölüm. İsa sıyınıp bütüp şakirtlerimin birge şaardın sırtına çıktı da Kedron sayının arıcak betini öttü. Alcakta bir bak bar ele. Al şakirtlerini erşitip oşonun içine girdi. İsa bul жерде шакирттер менен тез-тез жолугушуп тургандыктан ага чыккынчылык кылуучу жүйүт да бул жерди билчү. Ал римдик аскердин бир тобун жана жогорку дин кызматчылар менен фарисейлер берген бир нече сакчыларды ээрчитип келди. Алардын колунда чырак, шамана жана курал бар эле. Алдында эмне күтүп турганын билген Иса бактын ичинен чыгып алардан «Кимди издеп жүрөсүңөр?» деп сурады. Алар «Назареттик Исаны» деп жооп беришти. Саткын жүйүт да ошолор менен турган эле. Иса «Мен дал ошонун өзүмүн» деди. Исанын «Мен дал ошонун өзүмүн» дегенин угушканда алар кетенчиктешип жерге жыгылышты. Иса аларга кайрадан «Кимди издеп жүрөсүңөр?» деди. «Назареттик Исаны» дешти алар. «Мен дал ошонун өзүмүн дедим го. Эгер издегениңер мен болсом, анда жанымдагыларды кое бергиле» деди Иса. Исанын мага бергендериңдин бир да бирин жоготкон жокмун деп айтканы ушундай чаткарылды. Ошондо Ысман Петер канжарын кыннан сууруп алып башкы дин кызматчынын кулунун оң кулагын шылый чапты. Кулдун аты Малкеле. Бирок Иса Петерге «Канжарыңды кынына сал. Же атабыздын эркин аткарбашым керек деп ойлойсуң го» деди. Аскер тобу менен миң башы жана иудей башчыларынын сакчылары Исаны кармап алып колун байлашты. Аны алды менен Анаска алып барышты. Ал ошол мезгилде башкы дин кызматчы болуп турган Каяптын кайнатасы эле. Бүтүндөй эл ойрон болгондон көрө ошол эл үчүн бир адамдын өлгөнү жакшы деп иудей башчыларына кеңеш берген Каяп ушу болчу. Ысман Петер менен дагы бир шакирт Исанын артынан жүрүп отурушту. Бул шакирт башкы дин кызматчынын таанышы болгондуктан анын үйүнүн короосуна Иса менен бирге кирди. Петер болсо дарбазанын сыртында калды. Башкы дин кызматчынын таанышы болгон жанагы шакирт сыртка чыгып дарбазачы малай кыз менен сүйлөшүп Петерди да ичкерге киргизип алды. Малай кыз Петерден «Сен да ушу кишинин шакирт эмессиңби?» деп сурады. Петер «Жок» деп макул болгон жок. Күн суук болгондуктан кулдар менен сакчылар от жагып тегеректеп жылынып турушту. Петер да ошолордун арасында жылынып турду. Башкы дин кызматчы Исадан анын шакирттери жана берген таалими жөнүндө сурады. Иса мындай деп жооп кайтарды. «Мен эл алдында ачык айтып келдим. Ар дайым синагогада, ибадаткананын короосунда таалим берип жүрдүм. Мен эч нерсени жашыруун айткан жокмун. Эмнеге менден сурап жатасыз? Сөзүмдү уккандардан сураңыз. Менин эмне айтып жүргөнүмдү алар билишет». Иса муну айтканда ошол жерде турган сакчылардын бири аны жаака чапты да «Эй, башкы дин кызматчыга да ушинтип жооп бересиңби?» деди. «Туура эмес айтсам, далилдеп бер. Эгер туура болсо, эмне куруп жатасың?» деди Иса ага. Ушундан кийин Анас Исаны байлануу бойдон башка дин кызматчы Каяпка жиберди.
оттун табына жылынып турган ысман Петерден жанындагылар: «Сен да тигинин шакирттеринен эмессиңби?» деп сурашты. Ал: «Жок» деп дагы макул болбоду. Ошондо башкы дин кызматчынын кулдарынын бири Петер кулагын шылый чапкандын тууганы: «Сени бакта тигинин жанынан көрбөдүм беле?» деди. Петер үчүнчү ирет танды. Так ошол кезде короз кыйкырды. Таң заарда иудей башчылары Ыйсаны Каяптын үйүнөн Римдик губернатордун акимчилигине алып кетишти. Дин боюнча башка улуттагылардын жайына кирүү адамды арам кылгандыктан жогорку дин кызматчылары акимчиликтин босогосун атташпады. Антпесе алар куткарылуу майрамындагы тамакка катыша албай калмак. Ошондуктан Пилат аларга өзү чыгып: «Бул кишиге кандай айып коюп турасыздар?» деп сурады. Алар ага: «Бул кылмышкер болбосо алдыңызга алып келбей керек» деп жооп беришти. Пилат: «Аны өзүңүздөр алып кетип, өз мыйзамыңыздар боюнча соттой бериңиздер» деди. Иудей башчылары: «Бизде бирөөнү өлүм жазасына тартуу укугу жок» дешти. Өзүнүн кандай өлүүгө тийиштүү экенин алдын ала айткан Ыйсанын пайгамбардык сөзү ушундай чаткарылды. Пилат акимчиликтин ичине кайра кирип Ыйсаны чакыртып алды да: «Иудейлердин падышасы сенсиңби?» деп сурады. Ыйса: «Бул сөз өзүңүздөн чыктыбы? Же бул ушундай деп мен тууралуу сизге башкалар айттыбы?» деди. «Мен эмне иудей билем? Сени мага өзүңдүн элиң менен жогорку дин кызматчылар кармап келишти. Эмне иш кылып койдуң эле?» «Менин падышалыгым бул дүйнөгө таандык эмес. Эгер бул дүйнөгө таандык болсо, кызматкерлерим мени иудей башчыларынын колуна түшүрбөө үчүн күрөшмөк. Бирок менин падышалыгым бул дүйнөгө таандык эмес». «Демек падыша экенсиң да?» «Падыша экенимди өзүңүз айттыңыз. Мен акыйкатты жарыялаш үчүн төрөлдүм жана ошол максат менен дүйнөгө келдим. Ким акыйкат тарабында болсо менин үнүмдү угат». «Акыйкат деген эмне?» деп сурады да кайра эл алдына чыгып аларга мындай деди: «Мен андан эч кандай айып таппай турам. Сиздердин салтыңыздар боюнча куткарылуу майрамына карата дайыма бир кылмышкерди бошотуп берчү эмеспи? Мен сиздерге иудейлердин падышасын бошотуп берейин». Ошондо алар бир добуштан: «Аны эмес, Бараппаны» деп кыйкырышты. Барабба болсо каракчы эле. Он тогузунчу бөлүм. Ушундан кийин Пилат Ыйсаны камчы менен сабаттырды. Бир топ жоокер тикенектен таажы жасап Ыйсанын башына кийгизишти да кочкул кызыл чапанды келбеге жабышты. «Жашасын иудейлердин падышасы» деп алдына тура калып шылдыңдашып аны жаака чапкылашты. Пилат кайрадан сыртка чыгып: «Караңыздар, мен муну сиздердин алдыңыздарга алып келе жатам. Мен мындан эч кандай күнөө таба албадым. Ошону билип коюңуздар» деди.
tikenek tacı menen kırmızı çapançanı ise sırtka çıktı. Pilat elge "Al kişi, mına!" dedi. Jogorku din kızmatçılar menen alardın sakçıları İsa'nı görgündü. "Cigaçka kadapsalanı, cigaçka!" dep kıykırıştı. Pilat alarga "Siler kadağıla, men andan hiç kanday günü tappadım," dedi. Jogorku din kızmatçılar ağa "Bizde mıyzan var. Oşol mıyzan boyunca bul ölüge deş. Sebebi bul özün Kuday oğlum de Kudayga akarat getirip jürüp," deşti. Pilat mün ukkanda murunkudan beter korkup ketti. Al İsa'nı kayradan hakimçiliktin içine alıp girdi de "Sen kaydan geldin?" dep suradı. Birok İsa ağa cevap bergen jok. "Meni menen süyleşkün gelbeybi? Ya seni boşatıp jiberu da jigaçka kadap saluda menin kolumda ekenin bilbeysin be," dedi. "Göktön berilbese maga biyligiñiz jürbese ele. Oşonduktan meni karmap bergendin günü ösü sizdikinen köbürök," dedi. Ушул сөздөн кийин Пилат Ыйсаны бошотуунун айласын ойлоду. Бирок иудей башчылары "Эгер бошотуп жиберсең, Рим падышасына дос эмессиң. Өзүн өзү падышамын деген ар ким падышага каршы?" деп кыйкырышты. Ушул сөздөн кийин Пилат Ыйсаны сыртка чыгартып, таш аянттагы бул аянттын еврейче аталышы Габата сот орундугуна отурду. Бул куткарылуу майрамынан бир күн мурда түшкө маал болгон эле. Пилат иудей башчыларына "Мына падышаңыздар," деди. Бирок алар "Алып кет аны, алып кет, кадап сал чыгачка," деп чуулдашты. Пилат аларга "Мен жыгачка падышаңыздарды кадайымбы?" деп суроо берди. "Биздин Рим падышасынан башка эч кандай падышабыз жок," деп жооп беришти. Акырында Пилат алардын айткандарына көнүп, Ыйсаны айкаш жыгачка кадоого буйрук берди. Oh.
İsa'nı karmav alıp getişti. Al öz aykaş cıgaçın özü götürüp şağırdan çıktı da baş sök cayı degen jerge karay bet aldı. Bul jerdin ebireçi atalışı Golgota. Jokerler jazalana turgan dağı ek adamın ortosuna İsa'nı koyup aykaş cıgaçka kadaştı da öyde götürüp koyuştu. Pilat takta jasattırıp aykaş cıgaçtın öyde jağına bekittirdi. Taktada bul Nazaretti İsa İudiyelerdin padişası degen jazu bar ele. Bunu köptөгөн адамдар окушту. Себеби İsa жыгачка кагылган жер шаардан алыс эмес эле. Анын үстүнө жазуу еврейче, латынча жана грекче болчу. Жогорку дин кызматчылары Пилатка келип мындай дешти. Иудейлердин падышасы эмес. Мына бу иудейлердин падышасынын деди деп жазыңыз. Пилат ага мөттө. Мен жазарымды жазып койдум деп жооп берди. Жокерлер İsa'nı жыгачка кадагандан кийин анын сырт кийимин төрткө бөлүп алышты. Көйнөгүн да алышты. Көйнөк башынан аягына чейин токулуп жасалган эле. Андыктан алар бири-бирине муну айырбастан чучугулак кармашып кимге тиерин билелик дешти. Ыйык жазууда кийимимди бөлүп өз ара чучугулак кармап жатышат деп айтылган үчүн алар ушундай кылышкан эле. İsa керилген айкаш жыгачтын жанында анын энеси, таэжеси, Клеоптун аялы Мариям жана Магдалалык Мариям карап турушкан. İsa энеси менен анын жанында турган өзгөчө жакшы көргөн шакиртин көргөндө энесине: Эми мына бу сиздин балаңыз болсун деди. Андан кийин шакиртине: Эми бул аял сенин энең болсун деди. Ошол сааттан баштап шакирти İsa'nın энесин өз үйүнө алды. İsa бардык тийиштүү нерселердин ордуна келгенин билип ыйык жазуудагы сөздүн ырасталышы үчүн суусадым деди. Ал жерде начар шарап куюлган кумара турган эле. Ошондо бир соргучту андагы кычкыл ичимдикке малып иссоп бутагына бекитишти да İsa'nın оозуна такашты. İsa anı tatıp görüp atkarıldı dedi de başı şılk etip can verdi. Бул окуя жума күнү болуп, эртеси дем алыш күнү эле. Иудей башчылары айкаш жыгачка кадалгандардын сөөктөрү дем алыш күнү жыгачтарда илинген бойдон калышын каалашпады. Ошондуктан Пилатка барышып, алардын шыйрактарын сындыра чаап, сөөктөрүн жыгачтан түшүрүп, алып таштоосун суранышты. Ошентип жасоолдор келишти да İsa менен бирге кадалган эки кишинин шыйрактарын сындыра чабышты. İsa'га келишип, анын өлүп калганын көргөн соң шыйрагын сындырышпады. Бирок жасоолдордун бири İsa'nın бооруна найзасын малып алды.
ошол замат кан менен суу чыкты. Муну өз көзү менен көргөн киши силерди да ишенсин деп ушуларды жазды. Анын сөздөрү чын. Ал чындыгын айтып жатканын билет. Ыйык жазуудагы анын бир да сөөгү сынбайт деген сөз орундалууга тийиш эле. Ошол үчүн ушундай болду. Ыйык жазуулардын дагы бир жеринде алар өздөрү сайып салган кишини көрүшөт деп жазылган. Мындан кийин Ариматиялык Жусуп деген киши Пилатка барды. Ал Ыйсанын шакирти болгону менен мунусун иудей башчыларынан жашырып жүргөн болчу. Эми ал Пилаттан Ыйсанын сөөгүн көргө коюу үчүн алып кетүүгө уруксат берүүсүн суранды. Пилат макулдугун бергенде Жусуп барып сөөктү алып кетти. Мурда бир жолу Ыйсага түн ичинде келип кеткен Никодим да маркумга сүйкөй турган мүр чайыры менен алой майынын 100 кадактай аралашмасын алып ушул жерге келди. Иудейлердин сөөк коюу салты боюнча алар маркумдун сөөгүн өздөрү алып келген жыттуу заттар менен шыбап ак кепинге орошту. Ыйса кадалган тушта бир бак болоор эле. Анда али эч ким коюла элек жаңы оюлган бир көр бар болчу. Дем алыш күн жакындап, анын үстүнө көр да жакын жерде болгондуктан алар Ыйсанын сөөгүн ошонун ичине коюшту. 20-бөлүм. Жуманын биринчи күнү таң азанда Магдалалык Мариям көргө келип, анын оозун бекиткен таштын ордунан жылдырылып калганын көрдү. Ал Ысман Петер менен Ыйсанын өзгөчө сүйгөн шакиртине жүгүрүп барып аларга: «Эге бизди көрдөн алып кетишиптир? Кай жерге коюшканын билбейбиз», деди. Петер менен ошол шакирт дароо шаардан чыгып көргө бет алышты. Экөө тең чуркаган бойдон жөнөп, бирок алиги шакирт Петерден ылдамыраак жүгүргөндүктөн көргө биринчи жетти. Анан эңкейип кепиндин жатканын көрдү да, бирок ичине кирбеди. Ошол кезде анын артынан Ысман Петер да жетип келип түз эле көргө кирди. Ал да кепин менен Ыйсанын башын ороген сүлгүнүн жатканын көрдү. Бирок сүлгү кепин менен бирге эмес, оролуу боюнча бөлөк жаткан экен. Анан биринчи болуп келген алиги шакирт көргө кирди. Ал көрдү да ишенди. Ал кезде алар ыйык жазуулар боюнча анын өлүмдөн кайра тирилүүгө тийиш экендигин алиге чейин түшүнүшө элегеле. Ушундан кийин шакирттери үйлөрүнө кайтышты. Мариям болсо үңкүрдүн жанында ыйлап турду. Ыйлап жатып ал эңкейип көрдүн ичин карады. Ичинен ал ак кийимчен эки периштени көрдү. Бирөө Ыйсанын сөөгү коюлган жердин баш жагында, экинчиси аяк жагында отурган экен. Периштелер ага: «Аял заты, неге ыйлап турасың?» дешти. Ал периштелерге: «Эгемди алып кетишиптир, эми кай жерге коюшканын билбейм», деди. Ушуну айткандан кийин артына бурулган ал Ыйсанын турганын көрдү, бирок тааныбады. Ыйса андан: «Аял заты, неге ыйлап турасың? Кимди издеп жүрөсүң?» деп сурады. Мариям аны багбан экен деп ойлоп: «Мырза, аны алып кеткен сиз болсоңуз, кай жерге койгонуңузду айтыңызчы, мен алып келейин», деди. Ошондо Ыйсага: «Мариям», деди. Мариям Ыйсага бурулуп еврейче: «Раббуни», деди. Бул сөз «устатым» деп которулат. Ыйсага: «Мени кармаба, себеби мен али атабызга көтөрүлө элекмин. Боордошторума барып, менин атама, силердин да атаңарга,
Менин кудайыма, силердин да кудайыңарга көтөрүлөрүмдү айт, деди Магдалалык Мариям шакирттерге барып, эгебизди көргөнүн жана анын бул айткандарын кабарлап айтып берди. Ошол эле күнү кечинде Ыйсанын шакирттери бир үйгө чогулушуп, иудей башчыларынан корккондуктан эшиктерин бекитип отурушкан эле. Капилеттен Ыйса ортосунда пайда болуп, «Ассалом алейкум», деди. Ыйса муну айткандан кийин аларга эки колундагы жана боорундагы жараттарын көрсөттү. Шакирттери эгесин көрүшкөнүнө өтө кубанып кетишти. «Ассалом алейкум», деди Ыйса экинчи ирет. «Асмандагы атабыз мени жиберген сыяктуу, мен да силерди дүйнөгө жиберем». Ушундай деп ал шакирттерине демин үйлөп мындай деди: ыйык рухту кабыл алгыла. Кимдин күнөөсүн кечирсеңер кечирилет, ал эми кимдин күнөөсүн кечирбесеңер аларды кудай да кечирбейт. Он эки шакирттин бири Томегис Ыйса келген кезде алардын арасында жок эле. Башка шакирттер «Биз эгебизди көрдүк», дешкенде ал «Мен анын колунан кагылган мыктардын ордун көрүп, манжамды мыктардын изине, колумду бооруна тийгизбейинче тирилгенине ечишенбейм», деди. Бир жумадан кийин Ыйсанын шакирттери дагы ошол үйгө чогулушту. Том да алар менен бирге болчу. Эшик бекитилүү эле. Бирок Ыйса келди да ортого туруп, «Ассалом алейкум», деди. Андан кийин Томго кайрылып, «Менин колума манжаңды тийгизип, колумду боорума коюп көр да, ишенбөөчү болбой, ишенүүчү бол», деди. Том ага «Эгем менин, кудайым менин», деди. Ыйса ага «Том, сен мени көргөндүгүңдөн ишенип жатасың, бирок көрбөй турушкандар кандай бактылуу», деди. Ыйса шакирттеринин көз алдында бул китепте жазылбаган башка дагы көптөгөн ажайып жышаандарды көрсөттү. Ал эми мунун баары силер Ыйсанын машаяк, кудай уулу экенин ишенип, ишенгениңерден улам чыныгы өмүргө ээ болсун деген максат менен жазылды. 21-чи бөлүм. Мындан кийин Ыйса Тиберия көлүнүн жээгинде дагы бир жолу шакирттерине көрүндү. Бул мындайча болду: Ысман Петер, Томегис, Галилеядагы Каана шаарынан чыккан Натанаил, Зебедейдин уулдары жана Ыйсанын дагы эки шакирти бирге жүрүшкөн. «Балык кармаганы бар атам», деди Ысман Петер аларга. Алар «Биз да барабыз», дешти да сыртка чыгып кайыкка түшүштү. Бирок бул түн алар эч нерсе кармай алышпады. Таң эрте Ыйса жээкте турган эле. Шакирттер болсо анын Ыйса экенин билишкен эмес. Ыйса аларга «Эй балдар, балыгыңар барбы?» деди. «Жок», деп жооп беришти шакирттери. «Торду кайыктын оң жагына салгыла, ошондо кармайсыңар», деди Ыйса. Алар торун таштап, түшкөн балыктын көптүгүнөн кайра тартып чыгара алышпады.
Ошол кезде Ыйсанын жакшы көргөн шакирти "Бул эгебиз го", деди Петерге. "Бул эгебиз" дегенди укканда сырт кийимсиз жүргөн Ысман Петер көйнөгүн байлана калып сууга секирди. Башка шакирттери болсо кайык менен жээкке жөнөштү. Анткени алар жээктен алыс эмес, жаа атымдай аралыкта жүрүшкөн. Ошентип алар балыкка толгон торду сүйрөтүп келишти. Жээкке чыкканда чоктун үстүндөгү балык менен нанды көрүштү. Ыйса аларга: "Балыгыңардан алып келгиле", деди. Ысман Петер кайыкка барып, чоң балыкка толгон торду жээкке тартып чыгарды. Тордо 153 чоң балык бар экен. Балык ушунча көп болсо да тор жыртылбаптыр. Ыйса аларга: "Эми келип тамактангыла", деди. Шакирттеринин эч кимиси "Сен кимсиң?" деп суроого батынышпады. Бул киши өздөрүнүн эгеси экендигин алар билип калышкан. Ыйса басып келип нанды алып аларга берди. Балыктан да берди. Бул Ыйсанын өлүмдөн кайра тирилгенден берки шакирттерине үчүнчү жолу келүүсү эле. Алар тамактанып алгандан кийин Ыйса Ысман Петерден: "Жакан уулу Ысман, буларга караганда мени сен көбүрөөк сүйөсүңбү?" деп сурады. "Ооба, эгем. Жакшы көргөнүмдү өзүң деле билесиң. Козуларымды бак." Ыйса андан экинчи ирет: "Жакан уулу Ысман, сен мени жакшы көрөсүңбү?" деп сурады. "Ооба, эгем. Жакшы көргөнүмдү сен билесиң го." Ыйса ага: "Койлорумду кайтар", деди. Ыйса үчүнчү жолу: "Жакан уулу Ысман, сен мени жакшы көрөсүңбү?" деп сурады. "Сен мени жакшы көрөсүңбү?" деп үчүнчү ирет сурагандыктан Петер капа болуп: "Эгем, сен баарын билесиң да. Сени жакшы көрөрүмдү да билесиң", деди. Ошондо Ыйса ага мындай деди: "Койлорумду бак." Сага бир чындыкты айтып коеюн. Жаш кезиңде кайда баргың келсе, өзүң чечишүүсүң. Карыганыңда колуңду сунуп бересиң. Башка бирөө байлайт да каалабаган жагыңа алып барат", деди. Ыйса бул сөздөрдү Петердин кандай чөлүп, Кудайды улуулукка бөлөрүн билдирүү үчүн айтты. Ушундан кийин ага: "Менин артыман түш", деди. Петер артын карап, Ыйсанын өзгөчө жакшы көргөн шакиртинин ээрчип келатканын көрдү. Ал дасторкон башында Ыйсанын жанында жамбаштап жатып, "Эгем, сени сатып кетчү ким?" деп сураган шакирт эле. Петер ошол шакиртти көргөндө: "Эгем, а булчу?" деди. Ыйса: "Кааласам, мен кайтып келгенче ал ушул жерде болот. Аны менен сенин ишиң эмне? Сен болсо менин артыман түш", деп жооп берди. Мындан кийин Ыйсага ишенгендердин арасында "Бул шакирт өлбөйт" деген сөз тарап кетти. Бирок Ыйса Петерге "өлбөйт" деген эмес, "кааласам, мен кайтып келгенче ал ушул жерде болот. Аны менен сенин ишиң эмне?" деген эле. Ушунун баарына күбө болуп жазып алган ошол шакирт. Биз анын жазгандары чындык экенин билебиз. Ыйса жасаган дагы башка көп нерселер бар. Алардын баарын бир-бирден жазып чыга турган болсо, анда жазылган китептер менимче бул дүйнөгө сыйбай кетмек.